Саламатсыздарбы, биздин каналдын көрүүчүлөрү жана ошондой эле алыскы жактан көрүп жаткан мекендештер. Биз сиздерге сурооңуздар боюнча Кудайберген автозапчасына келип, сиздердин сурооңуздар боюнча жалаң гана Nissan'га керектелүүчү авто унаанын тетиктерин көрсөтүүчү жайды сиздерге көрсөтмөкчүбүз. Бул жерде эгерде издесеңиздер, бул жерден көрсөңүздөр болот. 6-чы ряд, 2-чи контейнерден номер дагы астында жазылып турат. 0558-13-07-07 запчастарды көрсөңүздөр болот. Бул жерден мотордон күчтүүлүккө чейинки бүт баардык запчастарды көрсөңүздөр болот мына жерде. Кайсы запчастты издесеңиздер ушул номерге чалып сүйлөшүп көрүңүздөр. Бул жерде мотор дагы турат. Динамика, мен азыр чынын айтканда сиздерге запчастардын көп аттарын билбейм, бирок баардык нерселерди тапсаңыздар болот экен. Бул жерде күзгү турат, дворник, аморттор турат, пружиналар турат, бул жакта рулевая река, өзүңүздөр көрүп турасыздар. Бул жерде жана сиздерге көрсөтүп кеткен динамо турат, динамолор бар. Почти баардык эле нерселерди, эгерде жок болуп калса, бир аз күтүп турсаңыздар, бул жерде заказ кылса кайра келип калат. Көрүп турасыздар, бул жакта да баары бар. Бул жакта да урул десеңиздер, урул дагы бар экен. Бүт бар печкенин, радиатордун печкенин ичиндеги жылытуучу системасы ал дагы бар экен запчастар. Бул жерде крыло бар, кызыл, кара, серебристый светтери бар экен. Бул жерде барабан, көрүп турасыздар, тормозунда диска, рычаг, почти баарына тапсаңыздар болот. Эгерде сиздин унааңыз Nissan болсо, бул жерден көрүп койсоңуздар болот. Мына Nissan Primera, Almera, Tino баарына бар. 6-чы ряд, 2-чи контейнер. Бул жакта да дагы бачоктор болот, көрүп алыңыздар. Сиздерге дагы бир жолу көрсөтүп коеюн. Кудайберген западная сторона деп жазылып турат. Бул жагына киргениңиздерде эле өзүңүздөргө көрүнүктүү эле болуп турат. 6-чы ряд, 2-чи контейнер.